Эркек балалуу болуш үчүн Аллахтан эмне деп суранып, эмне деп дуа кылыш керек дейт. О Кудайым, мага эркек бала бер, балканактай уул бер деп дуа кылышың керек. Анан аксакалдарга барып, аалымдарга барып, жетим жесирге барып дуа кылсаң, алар ак кочкордой уул берсин бешигиңе деп сага дуа кылып берет. Иншалла, ошону менен дуасы кабыл болот, урматтуу бир тууганым. Бирок ошол баланы сураганда баланын келечеги дагы жакшы болсун, ыймандуу болсун, элге, жерге, үммөткө кызмат кылган болсун деп сураганды эстен чыгарбаш керек. Кээде бала болот, бирок бала эмес, бале болот, адамдын баарын башын айландырган болот. Кудайым ошондой жаман балдардан сактаган болсун. Окшойт, өзүм намаз окуйм, жолдошум эркек төрө дейт дейт. Эмне деген сөз? Жолдошуң эркек төрө дейт дегендей, ал төрө деп буйрук бере турган, анын буйругуна итаат кылбайт. Ошол өзү эркек төрөсө, кийин сен эркек төрөйсүң. Ошол эркек эркектен чыкса, анан сен дагы бирнекени кошулса, баары бир эркек болот. Анан сен өзүң эле ичиңе жасап алып, колуң менен жууруп жүрүп тууп ала турган нерсе болсо экен бир жөн. Ошон үчүн экөөңөр чогулуп намаз окуп, дуба кылгыла. Кудай Таалам, иншалла, дубаңарды кабыл кылат.